Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Жалпы жамаат, 84 жамааты, бир туугандар. Бүгүн кезектеги 84-чү үй ынтымагы жамаатынын Ысык Ата районунда берилген кезектеги ынтымак оюнун өткөрүп атабыз. Жыйынтыктап калдык. Баарын айлантып. Сөзүн ачыгын айтканда, бизде биринчи ирет көк бөрү боюнча, улак боюнча оюн болуп атат. Буга чейин дайыма футбол болуп келген. Анан оюн ичинде уюштуруу жагында анча мынча кемчиликтер болсо, көңүлгө албагыла. Кудай буюрса, мындан кийинкиси мындан да жакшы болот деген ниеттебиз, кудай буюрса. Анан эми, бир туугандар, уруксат берсеңер, эми эмелерден, сыйлуу аземден баштай берели, өтө берели, э. Жарсылдатып тартыстака, брат. Жигиттер, бул жерден биринчи, экинчи, үчүнчү эмес, биринчи мыкты аргымак категориясынан баштайлы дедик сыйлоодончу. Мыкты аргымак, 84-чү ынтымак көк бөрү боюнча ынтымак оюну, 15-февраль 2025-жыл, 1-май айылы, Ысык Ата районунун мыкты аргымак ак таноо чабандоз Камбар. Амирсап, келиңер. Мыкты аргымак. Анан, жигиттер, бүгүнкү күндүн мыкты оюнчу наамын жалпы жамааттын чечими менен, уюштуруу комитетинин чечими менен Аралбай Бекзат, кел кол. Бүгүнкү ынтымак оюнун, 84-чү ынтымагы көк бөрү боюнча ынтымак оюнун үчүнчү орун Кемин, 84 Кемин ынтымагы. Үчүнчү орун Амирсап. Ооба, келгиле. Баяңар, жигиттер. Жамаатынын көк бөрү боюнча ынтымак оюнунун Ысык Ата районуна караштуу 1-май айылында өтүп жаткан ынтымак оюнунун экинчи орун ээси 84 Сокулук ынтымагы. Биринчи орун болчу я. Главный болельщик. Макс, акчасын сен эле алып алды. Чынды бар да, чынды. Чынды. Жыла, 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 жыла. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү күндүн 84 Ынтымагы жамаатынын көк бөрү боюнча ынтымак оюнун 15 февраль 2025 жылдагы ынтымак оюнун биринчи орун ээси, бүгүнкү күн чемпиону 84 Аламүдүн Ынтымагы. Анан эми, жигиттер, бул жерде дайыма эле бир эме калып кетет. Ошо 84түн ичинде дайыма эле өзгөчө болуп сүйлөй берип, башына жалгыз жүргөм. Анан азыр мен бир жакшы коллегам десем болот, кесиптешим десем болот, боордашым десем болот, бир жаңы сөз. Бул 84 Чүй жамаатынын баш кулагын, мээсин жеп жүргөн Самат таксырга «Мыкты күйөрман» деген наам берсек, кандай дейсиңер? Сокулуктун жээни бул. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Амансыңарбы, тең классташтар, боордаштар, достор. Бүгүнкү күнгө мен сыймыктанам, ошондой классташтарым бар, боордаштарым бар. Күлсөм дагы, сөксөм деле чыдаганыңарга рахмат. Мындай, жигиттер, биз бирикпесек, алдыда жети дубан бар. Ошол оргкомитеттин башына ийип, амирсаптардын активин угуп, ошого даярданалы. Үчүнчү күнү Биримдик деген айылда саат 8ге волейбол болот, жигиттер. Анан өзүңөрдүн группаларыңарга айтып койгула. Төртүнчү күнү Азия Молдова настольный теннис болот. Тоже саат 8де. Анан ич арада сөз айтайын дегем, жигиттер, баарыңаргачы. Чүй өрөөнү негизи бүт жети дубанды батырат. Жети дубан баары биякта. Ошол жети дубанды биз могу келаткан 1-июнда, 31-майда тозобуз деп ниет кылдык элек. Ошого активно участие кылып, ар бир район чечейинчи могу. Ар бир райондун эмесин, амирсаптардын тилин угуп, дагы кайталап кетейин. Анан могу жатакананы мен предлагать этип атам, менин инициативам болуп атат. Үч боз үйдөн ар бир районду бешинчи кез Артезиан жака түнөткөнгө созуп, светин тартып, туалети бар, суусу бар. Ошол жака бир жаткырып, я мисалы. Азыр Кара Балтага алып кетсек, пятый ГЭС деле жакын. Аякты сүйлөшүп, руководство менен даярдап коебуз. Ар бир районубуздун милдетибиз бар, ошол милдетибизди аткарып, ар бир район чучук улак тартып, амир саптары билет, кайсы областьты алган. Ошого, жигиттер, даярданайлык. Сураныч. Анан кээде ашыгынан ашык сүйлөп койсом, сөгүп койсом, чындыкты айтып атам. Жаман көрбөгүлө, туура жагынан түшүнгүлө. Анан, Амисап, чоң рахмат бүгүнкү. Чала бала алам экен да, жарым сысык ата. Чындыкты айтыш керек да, чала бандит эмес. Чындыкты айтыш керек. Эме, жигиттер, жаман көрбөгүлө. Короче, жети дубанга даярданалык. Ошол активно участие кылып бергиле. Кыска эле айтайын, баарыңарга ден соолук, үй бүлөңөргө. Ынтымак ыжырабасын, бөлүнбөйлүк. Сен кеминдик, сен чүйдүк, сен сокулук, сен тиги деп арабызда баарыбыз бар. Кыргызбыз, элбиз, журтпуз. Желегибиз бар, белегибиз бар. Бүт мактоолор чексиз, чексиз мактоолор, могу сөздөр. Аллах Субханала Тааля маяка келип мен айттырганга ыраазымын. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам мени мусулман кылганга ыраазымын. Жигиттер, эң биринчиден да динге жакындайлык, Б классты оңдойлук, А классты эле өзүбүз оңололук биринчи. Өзүбүздөн баштайлык, ар бирөөбүз өзүбүздөн баштайлык. Заказ кошобуз. Ата, конечно, рахмат. Мына Аламидин, эми Аламидинге сөз да, Аламидин чыйылдай берет, чыйылдай берет. 25-инде шерли Аламидин. Мен өзүм Аламидинмин. Бүгүн маска көп болду, беш маска болду. Кайсы айда болот, эмне болот, анын баарын мына Азамат таксыр чечет да. Мен Группага айтылат. Группага айтылат. 25-инде улак бүтөт, жигиттер. Футболисттер, спячкадан чыгасыңар. Волейболисттер, чыгасыңар. Футболун деле ура беребиз. Жок. Урабыз, Кудай буюрса, бүт жагынан чоң футболдо. И анан эме, 4-апрелде бешинчиге стадионунда ар бир район атама арнап бир козу союп, силерди тосом, жигиттер. Куран окутам, ошол жака чоң футболго ар бир районуңарды алып келгиле. Ошондой эле канча, сегиз район барбы? Сегиз районду чакырам. 4-апрелде атама куран окутуп, байкеме куран окутуп, иншалла. Ошол жака келгиле, приздер мыкты болот. Алды телевизор, арты пылесос. Аяктан эми кичине талашсаңар болот, чырдашсаңар болот. Бүгүнкү көрөрмандар, сүйөрмандар, күйөрмандар жок, негизи спорт болбойт. Спорттун 50% кызуу бул күйөрмандар болот. Бүгүн күйөрмандарыбыз жакшы, ырызы чуусу жок, жакшы күйөрмандык милдетин аткарып, районго бөлүнбөй, эч кандай бөлүү жок, жакшы ынтымак оюн өттү, жигиттер. Байгелүү орун алган жигиттерди куттуктайбыз. Эң негизгиси, жигиттер, ушул жерде бизди район уткан жок, баарыбыздын арабызда ынтымак утту деп ойлойм. 84 жамаат утту деп ойлойм, Кудай буюрса. Анан, жигиттер, башын кыргыздар жакшы дуба тилек менен баштап, аягында бата менен бүтүрөт. Эле кыргыз болону бата кылып койгонго. Аллах Таалам ушул бүгүнкү өткөргөн иш чарабызга жана биздин кылган кызматкер жигиттерибизге, бир туугандарыбызга Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушул жерге келип оюн көрсөтүп берген, күйөрмандык кылган, сүйөрмандык кылган, өнөрмандык кылган жигиттерибизге Аллах Таалам бекем ден соолук берсин. Бүгүн Кудай жалгап, ат жалы жеңил болуп, жакшы оюн болду. Эң негизгиси, жигиттер, ден соолукта бололу, бар бололу, анан бир бололу. Амин. Ысык Атанын жигиттерине ура! Ура, ура, ура! Бата кылып койбойлубу?